Assalomu alaykum agayın. Ana salamatсызбы көрөрмөн. Ошту кыдырып жүрүп, байыр кошtu. Мына Алымбек татка багында келип, чай ичип отуруп, ар нерселер ойго түшөт. Анан шаарды мен жөө кыдырып келдим, көп жерди илгерки баскан жерлердин баарын. Бар ортолуктарда келип жүрдүк го. Мынабы жерде Ак өргө деген биз 78-жылы 1978-жылдары окуп атканда 79-жылы курулду эле Ак өргө деп боз үйдүн форматында чоң мынабы биринчи курулган. Ошого ат коюу жөнүндө конкурс жарыяланганда мындай дептер ачып, анан ошого мен Ак өргө деп жазганым эсимде. Кийин ушул Ак өргө деп коюлду деп бу жердеги досторум сүйүнчүлөп сенин айтканың коюлду дешкен. Анан ошо кубанып жүрөм да, ошол Ак өргө деп барып, азыр иштебей ал эскирип, Ак өргө эң жакшынакай курулуш эле, эмнеге иштебей калганын мен түшүнбөдүм өзү. Анан эми Ошто кече өтөм мына мэрге кирели деп ал киши бошобой атыптыр, эми кабыл губернаторго кирдик. Мына биздин Ош андагы пединститут, азыркы университет Орто Азиядагы бирден бир күчтүү масштабы чоң университет болуп калды. Кудайдын кулугу сүйүнсүн. Булардын 85 жылдык мааракесине ректоруна кирип чыктык. Абдан жакшы чоңалайлык жигит экен. Ушул эле биздин университетти бүткөн, абдан жакшы сылык, маданияттуу, заманбап билимдүү жигит экен мырза. Сүйлөшүп, анан көңүлү ачылып чыкты. Анан мына Ошту жөө кыдырып жүрүп, мен баягы баскан жерлерди көрөсүң да, Навай паркынын ичи эми мэр жакшы иштеп атат деп угам. Бирок мен кичине сын көз менен карайынчы. Сын көз менен караган кишимин өзү мына Навай паркты бир кезде биз окуп жүргөн кезде абдан бир иреттүү эле да. Азыр жанагы орусча айтканда барахолка болуп калыптыр. Муну оңдош керек. Бул Навай парк атактуу парк, сейил багы да. Ушул Ак Буранын боюнда мындай тартипке келтирсе болор эле. Кантип болбосун, эми азыр өзгөрүп атат тез-тез. Буларды тартипке келтирүү керек. Мындай самсаалатып койбош керек. Андан кийин анан мына ары барганда ошол илгерки базардын ортосунда жанагы чоң көпүрө салынган. Баягы жылдары салынып аттылы, ошонун алдын кыдырдым мен атайын. Эми абдан мына биз Ош базарына, Бишкектеги Ош базарына мен кейип жүрбөймбү? Абдан антисанитария тигиби деп ошондой кейипти экен да. Ошол жерди бир саманбап акыбалга алып келсе болот да. Өтө кейиштүү, жанагы ана-мынасын сатып, бечара эл ошонун алдында отурат, көп адамдар отурат экен. Мен аларды тарткан жокмун, эми аларга өзүлөрү араң отурса мен тартып аны эмне кылам? Анан мындай эле сөз менен айтайын, мэр угар менимче. Кыйын иштейт деп угам. Ошолорду оңдош керек да тез-тез. Эми ушулардын бардыгында президент келип, же УКМКнын жетекчиси келип, сөзсүз ушуларга кийлигишиш керекпи? Мэр деген бар, жергиликтүү мынабы акимдер бар да, ушулар тез колго алып иштеш керек эле. Анан биздин көйгөй эне тил деп атпайбыз. Мамлекеттик тил, мамлекеттик саясат, президент саясаты. Мына жер-жерди ушу боюнча кыдырып көрүп, мен баягы илгерки журналисттик көз менен көрөм. Ошко таянып жүрдүм эле мен. Таянып баарыбыз эле таянып, Ошто бул тил маселеси жакшы деп жүрөбүз. Бирок бул жерде деле ушу көрүнөк жарыялар баягы эле Бишкектин кейпинде экен да. Бул эми кечиримсиз. Мынагы Бишкектен Оштун айырмасы бар тууганым. Ушуну биле жүрүү керек, тарых дегенде. Биздин улуу Манаста ушул Анжан, Ош, Баргана өрөөнү борборубуз, байыркы борборубуз деп айтылат. Бул бекеринен эмес. 3000 жылдык тарыхы бар шаар. Бул жөн шаар эмес да. Мынабы эң сакалдуу шаарлардын бири, дүйнөдөгү. Улуу шаарлардын бири. Ошол биздин Кыргыздын шаары болуп турганына каниет кылыш керек. Болуп келген и келечегин мына ушу Ош шаары өнүксө, демек мен Кыргызстандын өнүгүү жолун көрөм да. Мына жакшы келатат. Жакшы көпүрөлөр курулуп атыптыр. Бирок муну да тестетүү керек да. Мына колдон келе турган иштер да, мына эне тил маселеси. Бу жерде эне тил маселеси өтө алдыңкы орунда туруш керек. Бул саясий, географиялык акыбалды алганда дагы Ош байыркы биздин шаарда эне тил маселеси важак болуп туруш керек. Орус тили менен айтканда. Бизге лидер болуп туруш керек ушул жер. Жаркырап туруш керек. Андай эмес экен, эне тил маселеси мына көрүнөк жарнактан биринчи ушул жарыядан көчөдө кетип баратып, бияк мен тартипке келип калды дедим эле. Жок, андай эмес экен. Ушуну эмкиде
Эртең биз мына Анжанда бир жазуучулар менен жолукканы баратабыз. Кудай кааласа келатканда ушу Анжанга салыштырып көрөм го. Кандай экен аларда мына илгертен Анжан чегарасыз өтүп жүргөн жерлер эле. Биз студент кезде Анжанга барып, мындай айтканда пиво ичип келчүбүз ушул жерде. Сабактан чыгып алып эле. Ошол өзүбүздүн жерлер кесиндеги. Эми Кудай кааласа кийин Европа Союзундай болуп эшиктер ачылар. Азыр кенен болуп калды деп атат, эртең көрүп келем. Анжанга салыштырып эле айтып көрөбүз да ушу Ошту. Жакшы, эми аманчылык болсун азырынча.